Казан шаарында чабуул болуп тургундар метрого катышты. Ардактуу конок катары чакырылып, жалпы 1100 Жапаров Европа парламентин Кыргызстандын ички иштерине кийлигишпөөгө чакырды. 22 декабрга карата аба ырайы. 22 декабрда түнкүсүн тоолуу аймактарда кар жаайт, калган жерлерде жаан-чачын күтүлбөйт, Бишкекте күн ачык болот. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Казан шаарында чабуул болуп тургундар метрого катышты. 21 декабрда эртең менен Казандагы Совет районундагы 37 кабаттуу турак жай комплексине учкутсуз учуучу учактар менен чабуул жасалды. Саат 8:38 биринчиси, андан 50 мүнөттөн кийин экинчи чабуул болду. Дагы бир дрон Манхэттен турак жай комплексине багытталган. Казанда мындан тышкары 5 кабаттуу турак үй өрттөндү. Жалпыга маалымдоо каражаттарындагы маалыматтар боюнча жабыркагандар жана каза болгондор жок. Учкутсуз учактардын чабуунда Казан шаарынын тургундары метродо баш калкалашты. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз, документтериңиздерди толуктаңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, продление, Сахарова карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Толук маалымат алуу үчүн +7 991 247 84 21. Жапаров Европа парламентин Кыргызстандын ички иштерине кийлигишпөөгө чакырды. Президент Садыр Жапаров элдик курултайда суроолорго жооп берип жатып, Европа парламентин Кыргызстандын ички иштерине киришпөөгө чакырды. Жакында эле Европа парламенти Кыргызстандагы адам укуктары жаатындагы абал жана добуш сатып алууга шектелип кармалган Социал-демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбековдун иши боюнча резолюция кабыл алган. Жапаров резолюцияга Европарламенттин Франциядагы мүчөсү Тери Мариани жооп берип койгонун белгиледи. Ал Европа парламенти Кыргызстандан миңдеген чакырым алыста туруп, эч бир далили жок эле кантип резолюция кабыл алып жатканын түшүнбөгөнүн билдирди. Туура айтты. Партиянын добуш сатып алганы белгилүү болуптур. Биз анан алардын башынан сылашыбыз керекпи? Бизде 3 революция болду. Анын баары шайлоолор акыйкатсыз өткөн үчүн болгондо. Силер биздин өлкөнүн кандай экенин элестете да албайсыңар. Келип көрүп кеткиле. Бизде баары ачык айкын. Биз көз карандысыз мамлекетпиз. Ошондуктан ички иштер бизге кийлигишпегиле, деди Жапаров. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Европа парламентинин резолюция кабыл алышын республиканын укук коргоо жана сот органдарына одону басым жасоого аракети деп сыпаттаган. Мындан тышкары Садыр Жапаров АКШнын мамлекеттик департаментине кайрылды. Ал батыш каржылаган өкмөттүк эмес уюмдар жана ЖМКлар чоң суммадагы каражаттарды алышып, өздөрүнүн грант берүүчүлөрүнө кооз отчетторду берип жатышканын айтты. Президент иш жүзүнө келгенде алар жалган маалыматтарды таратуу менен жала жаап, терс көрүнүштөрдү гана издешерин белгиледи. Эгерде силер акчаны кайда коротууну билбей жатсаңар, анда түз эле бизге бергиле. Биз аны даректерине жеткиребиз. Журналистиканы жогорку деңгээлге көтөрүү керек болуп жатса, анда көтөрөбүз. Керек болсо сөз эркиндигин толук камсыздап беребиз. Силердин акчаңарды натыйжалуу пайдаланып, отчетун көрсөтүп алдабайбыз, деди Жапаров. Булак, Спутник, Кежи. Трасса сухой, все уверенно, где темное место, все живой неизвестно что. Полностью. Милицияны сүрөт видеого тартууга тыюу салган мыйзам долбоору өтпөй калды. 9 декабрда Жогорку Кеңештин жыйынында укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин ишине мыйзамсыз кийлигишип, сүрөт видеого тартып, аларды каралоо максатында материалдарды интернетке жүктөөгө тыюу салган мыйзам долбоору каралды. Ага ылайык жаза катары жеке жактарга 5000 сом айып пул салуу же 5 суткадан 7 суткага чейин камоо каралган.
Мыйзам долбооруна 44 депутат макул деп добуш берсе, 6 эл өкүлү каршы болду. Каршы деп добуш берген депутаттар Чыңгыз Айдарбеков, Жанар Акаев, Сейит Атамбаев, Дастан Бекешев, Бактияр Калпаев жана Айсулуу Мамашева болду. Жыйынтыгында бул мыйзам долбоору өтпөй калды.